Күйүүчү майдын кымбаттагандыгына байланыштуу жол киремин көтөрүлө деген талап менен бүгүн Бишкекте кичи автобустардын айдоочулары иш таштоо жарыялады. Саны чакталуу автобус, троллейбустар жүргүнчүлөрдү ташыганга жетишпей, жаңы конуштардын эли үйгө жетпей кыйналды. Мындан улам кичи автобустардын ишмердигин ким көзөмөлдөйт? Эл ташууда баш тарткан айдоочуларга кандай чара колдонулат? Алардын жоопкерчилиги келишимде көрсөтүлгөнбү? Укук коргоо органдары бул көрүнүшкө кандай укуктук баа берет? Бустардын айдоочуларынын талабы канчалык деңгээлде жөндүү? Качан мамлекет бустарга көз каранды болбой, өз жарандарын автобус, троллейбустар менен кененки эсер жолдогу коопсуздугун камсыз кылып ташыганга жетишет деген суроолор жаралышы бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Ушул жана башка суроолорго бүгүн күн маек көрсөтүүсүндө жооп издейбиз. Көрсөтүүнүн коногу Бишкек мэриясынын шаардык транспорт башкармалыгынын башчысынын милдетин аткаруучу Нурлан Атыканов жооп берет. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Көрсөтүү түз эфирде жүрөт. Аны мен Кылычбек Мурзалиев алып барам. Эгерде сиздерди ушул шаардык транспорт маселеси кызыктырса, ушул маселе боюнча сурооңуздар болсо, же болбосо сунуш пикириңиздер болсо, суроо жолдосоңуздар болот. Биздин түз байланыштын телефону 67 11 41. Нурлан мырза, кепти кичи автобустардын айдоочуларынын иш таштоосунан баштасак, бүгүнкү көрсөтүүнүн мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып биз ошол жүргүнчүлөр ташыган ишканаларды, болсо фирмаларды деп койсок, ошолордун жетекчилигин да чакырып, ошолордун дагы суроосун же болбосо пикирин уксакпы деп ой кылдык эле, бирок алардын бир тобуна байланышка чыгып көрсөтүүгө чакырганбыз. Тилекке каршы алар келе албастыгын билдирди. Андыктан сиз ушул суроолордун баарына жооп берип кетсеңиз, аталган тармакты жетектеген адис катары сиздин пикириңиз биз үчүн, ошондой эле телегөрүүчүлөр үчүн эле кызык болсо керек. Бүгүнкү иш таштоодо жол киреми менен кошо кандай маселе көтөрүлдү, кандай талаптар коюлду, ушул талаптардын канчасы жөндүү деген алгачкы суроолорго жооп берип кетсеңиз. Биринчиден булардын талабы бүгүнкү күндө жаңы жол кыймыл эрежесине, жаңы административ кодекске жаңы дополнительный изменения киргизип, административ кодекстеги штрафтардын баасы жогору болуп калды да. Ошол закон ушул августтун 4 числосунан баштап күчүнө кирет. Ошонун негизинде иш ташуучулардын биринчи талабы ошол штрафтагы бир пункт бар, перегруз деген. Эми бул баягы микроавтобустардын салонунун ичиндеги пассажир сиденье деп коебуз. Ошол сиденьясынан тышкары алып жүргөнгө тыюу салынган бул эреже, ушул штраф. Эми бул жерде айта кетсек, штрафтар мурда 200 сомдон 300 сомдун тегерегинде болсо, бүгүнкү күндө 500 сомдон 3000 сомго чейин чыкты. Эми ошол азыр телегөрүүчүбүз бар экен, суроосун угуп алсак, анан улантсак. Урматтуу телегөрүүчү, сурооңузду берсеңиз болот. Алло. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Бүгүнкү ушул транспорттун жоктугу көп элдерге көйгөй түшүрдү. Мен ушундан улам ойлонуп атам да, ушул автобустарды, бул мамлекеттик да автобустарчы, ушул маршрутканын ордуна автобусту ошондой эле бир аралыктарын ошондой кылып туруп көбүрөөк жөнөтүп койсо, автобустун акчасын эле маршрутканыкындай кылып койсо, мен ойлойм мамлекетке көбүрөөк түшөт беле депчи. Рахмат сурооңузга. Азыр телегөрүүчүнүн баягы суроосуна жооп бергенден мурда негизги суроолорго жооп берип кетсеңиз, негизи бул баягы өзүңүз айткандай перегруз, баягы жалаң отуруучу местага жүргүнчүлөр ташуу. Бирок бул бүгүнкү күнү кире калган нерсе эмес да, бул буга чейин деле бар болчу да. Талап бар болчу, штрафтын эмеси суммасы азыраак болчу. Эми бул жерде мына өзүңүз ойлосоңуз 3000 сомго чейин көтөрүлүп атпайбы? Эми водительдер 1,5–2 сомго чейин табышат. Анан бир нарушенияда 3000 сом төлөп коюш булар үчүн аябай оор болот да. Ошол себептен бул талапты коюшуп атат. Бул жерде ошол 3000 сомдук штрафты бир карап берсин деген талап болот. Экинчи маселе, бул жерден айта кетчү, солярканын баасы кымбаттап атат, күндөн күнгө бат-баттан эле кымбаттап атат. Мына 10 сомду тарифтин расчетунда 36 сом болчу 1 литр солярка. Азыр мына 45 сомго жетти. Бул жерде разница дагы булардын доходуна кичине кедергисин тийгизип атат. Бул экинчи маселе. Ушул эки маселенин тегерегинде бүгүн сөз болду. Мына жетекчилердин баарын чогулттук, сүйлөштүк.
Эми бул маселелерди ордорду менен чечели деп сүйлөштүк. Кудай буйрса бул маселе эртең да бул маселе боюнча биз чогулуш өткөрөбүз. Мында жалган айтпасам, мына Данияр Үсөнов премьер-министр болуп, шаар мэри болуп турганда дагы ушул Бишкек шаарынын ичиндеги жүргүнчүлөр ташыган бустардын баягы жол акысы, жол киреси көтөрүлгөн болчу да, ошондо эле ушул маселе көтөрүлгөн. Жалаң баягы жол киренин көтөрүлүшүнө байланыштуу микроавтобустардын айдоочулары, кичи автобустун айдоочулары жалаң баягы салондогу отургучтар менен элди ташыйт. Ошон үчүн баа көтөрүлүп атат деген да. Бирок ал убакта деген бензиндин баасы да арзан болчу, бирок жол киренин баасы кымбаттаган. Бирок ошондо эле ушул талап аткарылган эмес да. Эми сизге тактоо беретин айтып кетейин. Жол кире 2012-жылы последний раз көтөрүлгөн. 2013-жылы 6 сомдон 8 сомго көтөрүлгөн. Эми 8 сомго көтөрүлгөндө ошол перегрузду учет кылып расчет кылганбыз. Ошону тактоо беретин айтыш керек. Азыр перегруз кылбай туруп ошол 10 сом менен по сидячим местам иштесе, анда рентабельность жок, окупаемость жок, частный бутиктер жумушка чыкпай коюшат. Бул жак коркунуч бар. Ошон үчүн перегруздун учету менен 10 сом менен иштешип аткан. Эми перегруз мындай да, ар бир новостройка 44 новостройкабыз бар. 44 новостройкабыздан час пикте обязательно перегруз менен чыгат. Эгерде перегрузу жок чыга турган болсок, анда шаардын элин ташып бүтө албайбыз. Шаарга жумушка чачып чыга албайбыз, кайра жетише албайбыз. Өзүңүздөр айткандай мына эжеке туура суроо берди. Бүгүнкү күндө автобусубуз менен троллейбусубуз мамлекеттик, өкмөттүк бар болсо, анда бул частный автобустардан, частный немелерден биз мынчалык эмеге туушар болмок эмеспиз. Эгерде мына өзүбүзгө ушул кезде 1000ге жакын чоң көп орундуу автобус, троллейбус талап кылынат бүгүнкү күндө. Анан азыр жол маселеси да бар. Ар бир новостройканын ичинде жол маселеси ордунда эмес, потому что лайыксыз. Анан автобус ошол жол маселеси үчүн автобус кире албайт. Троллейбустун линияны куруш керек, алар чоң расход талап кылат. Анан эми микроавтобустарды ушинтип привлекать эткенбиз. Эми микроавтобустардын азыркы күндө иштеп атканы азыр ушул ситуацияны чечип турат. Ошонун негизинен бул микроавтобустар менен биз колдонушка туура келет. Жол кире маселесин көтөрүш бүгүнкү күндүн талабы беле? Ошондой зарылчылык бар беле? Бүгүнкү күндүн мынчалык зарылчылык жок болчу. Мына солярканын баасы кымбаттап кеткенден тез кымбаттап кетпеди. Ошонун негизинен келип чыкты. Жосо солярканын баасы кымбаттабаса, жол киренин көтөрүү бүгүнкү маселе жок болчу. Ушул жол кирени көтөрүш маселеси каралып атканда кандай критерийлерге басым жасалып туруп, анан кийин жол кире көтөрүлөт? Эми основном биринчиден расходный часть деп коебуз. Өзү канчалык ар бир жол кире эсептелгенде расходтордон башталат. Ошол бусикке эмне расход кетет? Биринчи очередь ГСМ деп коебуз. Өзүнүн айдап жүргөн ошо соляркасынын расходтору, мынча рейс кылса мынча солярка кетет деп. Андан кийин амортизациясы жана ошол эле техникага кеткен бардык расходтор, ошон үчүн эле зарплата каралат. Бүт соцотчисление жосо налоговый расчеттор кетет. Ошонун баардыгы келип туруп ушул тарифти бир баасын расчетун алып чыгыш керек болчу. Жол кирени канча сомго чейин көтөрүлөт деген талап коюлат эми бүгүн? Эми бул жерде мен аныгын точно айта албайм, анткени бул жерде дагы расчет көргөзөт. Расчеттор менен келсе, бул комиссия чечет, комиссия карап туруп, андан кийин шаардык кеңештин депутаттарына кайрылабыз. Мына жол кире көтөрүлгөндөн кийин ошол эле убакта ошол баягы кичи автобустардын айдоочуларына дагы талаптар коюлат да. Мисалы, кичи автобус талапка жооп бериш керек. Албетте. Сырдалып, таза болуш керек ичи. Ошол убакта мына жайдын күнү эл ташыганда баягы салондун ичин желдетип турганда терезелер ачылыш керек деген талаптар бар. Бул бага чейинки ошол бааны көтөрүлгөндө деле ошондой талаптар коюлган да. Бирок ошол талаптардын көпчүлүгү мисалы дээрлик деле аткарылбай калды десек болот да. Шаардын тургундарынын ташуу эрежеси бар. Шаардын тургундарынын ташуу эрежесинде бүт талаптар жазылган. Эми эртең менен чыгып атканда бул кандай техникалык кароодон өтүш керек, кандай шарттар менен ал эме жумушка чыгыш керек. Ошол сөзүңүз айткандай сидениясы, антисанитария, бүт жанагы желдетүүчү, өзүңүз айткандай люк форчкалар болуш керек. Бул талаптар боюнча биз тыгыз иштеп атканбыз. Мына бүгүнкү күндө 1000ге жакын ушул талаптардын шарты жок 1000ге жакын машинаны токтотуп, анын ичинде 50% ушул талаптарга кайрап туура келтирилгенин жумушка чыгарганбыз. 500 машина ушул талаптарга жооп бербей, ушулардын баарын оңдоп түздөдө турган азыркы ушул кезде. Жүргүнчүлөр ташуу менен алектенип жүргөн фирмалар бар да. Ошолор менен сүйлөшүп, ушул кичи автобустардын ордуна чоңураак автобустарды киргизгиле, ошолорду линияга койгула деген мындай маселе көтөрүлгөн жокпу? Андай маселе көтөрүлгөн, андай маселе даже ачык турат. Бул вопрос менен кайрылганбыз.
каалаган инвесторго жол ачык. Шаардын ичиндеги маршруттарды ылайыктуусун караштырып беребиз. Автобус чоң орундуу автобус алып келсе, мына пожалуйста шаардын ичинде маршруттарга биз киргизгенге даярбыз. Канча автобус, канча троллейбус, канча маршруттук такси каттамга чыгат? Бүгүнкү күндө автобустан 150 автобусубуз линияга чыгып турат. 100га жакын 95 троллейбус линияга чыгып турат. Азыркы шартта, азыркы күндө ошондой эле 2700 микроавтобустук маршрут линияга чыгып турат, микроавтобус. Негизи канча микроавтобус бар? 4000 микроавтобус бар, специфичный деп коебуз, 4000 микроавтобус бар. Бүгүнкү окуядан кийин мына социалдык түйүндөрдө кызуу талкуу жүрдү. Ошолордун бирөөсүн окуп берсем, баягы Facebooктагы окурмандардын бири өз баракчасында минтип жазганда, качан кичи автобустардан арылабыз деп кеп кылчу элек, мына ушинтип эле жок болуп калат экен. Бүгүн сонун күн болду. Жол ачык, жолкунган бусиктер жок. Мэр ушунун арты менен кичи автобустарды линиядан алып салса жакшы болмок. Бирок эрки жетер экен. Чындыгында жүйөлүү ой жазылган бул жердечи. Алардын ишташтоосун бетке кармап, негиз кылып, аларды таптакыр эле ушул линияга киргизбей коюштун айласы жокпу деген. Мен бул кишини түшүнүп атам. Бул киши бул микроавтобустарды колдонбогон киши өзүнүн частный транспорту болсо керек. Анан эми основной масса карапайым эл микроавтобус менен колдонот да. Азыркы күндө биздин өкмөтүбүз ушунчалык автобусту алып келип иштете ала турган болсо, микроавтобустан давно уже баш тартып коймокпуз. Бирок биздинки талап азыр өзүбүздүн автобусубуз, муниципалитет, өзүбүздүн троллейбус шартка ылайыктуу эми көп каражат талап кылат экен. Азыркы күндө алып келе албайбыз, ошон үчүн бул микроавтобустарды привлекать этип иштетип келе атабыз. Эртең айт, бүгүн эртең эс алуу күнү. Мисалы шаар бийлигинин баардыгы эс алып жүргөндө ушундай окуя болуп кетти да. Бул окуяга кандай баа берет элеңиз? Уюшулуп жасалган окуябы же мурдатан ушул боло турган көрүнүш беле? Бышып жетилип калды беле? Бул эми мурдатан кичинен айтылып келген. Буну биз жетекчилер менен чогулуп сүйлөшкөнбүз. Бир эмес 2 жолу сүйлөшүлгөн. Мынчалыкка барбай турган болчу. Мен бүгүн жетекчилердин баарына чогулуп сүйлөштүк. Жетекчилер водительдердин бүгүнкү кылган ишине өздөрү таң берип атат. Анткени водительдер, ошо айдоочулар жетекчилерин укпастан туруп ишташтоо кылып коюшту. Бул жерде жетекчилер менен биз договордо жетекчилер менен иштештик да, напрямую водительдер менен иштешкен эмес. Эми водительдерди жетекчилерди водительдер, шопурлар укпай атса, жетекчилердин дагы баягы недоработкасы деп ойлойм. Потому что ушул шартты түшүндүрүп, ар бир водительге, айдоочуга жеткиликтүү түшүндүрүп берсе, мен айткан могу эки маселени мындай бир правом поле деп коет. Мындай акылдашып, кеңешип чече турган болсок, сонун болмок. Анан эми ушундай болуп кетти. Мен бүгүн дагы да ушул айдоочуларга кайрылат элем. Мына Кудайдын күнү, айт майрам болуп атат. Ушул эртең бир жакшынакай элдин баардыгы көчөгө чыгат, майрамдашат. Ушул транспортту жоктотпой эртең иштеп берсе болот эле. Биздин мына основном карапайым адамдар эле жүрүшөт транспорт менен. Анан өзүңүз айткандай, жана жигит айткандай, өзүнүн частный транспортун жүргөндөр булар менен баш оорубайт. Анан эми шарты жоктор жүрүп атпайбы. Эми айдоочуларга деле бир чети мындай карасаң, алардын да немесин түшүнсө болот. Но бир чети элди да караш керек. Мына айдоочуларга айта кетейин, эртең Кудай буйруса чыгып жумушка баардыгы өздөрүнүн линиясында иштеп берсе, бул айтылган маселелери, талаптары ордорду менен каралат. Шаар сыртынан келген кичи автобустарды киргизбей, таш менен уруп, терезеңерди талкалайбыз деп коркуткан учурлар болду дейт да. Ушундай учурлар болду. Милиция кызматкерлери менен кандай иш-чаралар жүргүздү? Бүгүн мына шаардык милиция кызматкерлери менен эртең менен бир саат 9-дан баштап жолугуп, шаарды кыдырып чыктык. Мындай фактылар эми бир факты болуп туруп, бирок бул фактыны мен ойлойм водительдер, айдоочулар өздөрү эле жазап койду болуш керек. Бирок конкретный бир факты чыккан жок. Эми водительдер бири-бирин эле коркутуп, бири-бирин эле баягы биз сүйлөшпөдүк беле, эмне чыктың деп, ушу шаардын ичине бир топтолуп 2-3 уюшулган бир ошол эле өздөрүнүн эле айдоочулары өздөрүнүн эле балдарын ичара ошентип токтоткон моменттерди көрдүм мен өз көзүм менен. Бул боюнча анализ кылып атабыз. Мына мен силовой структураларга да кайрылат элем. Ушул моменттерге жардам берсе болот эле деп. Булар менен дагы иштешип атабыз. Бир-эки моментти бүгүн анализ кылдык. Алар боюнча так маалымат
аягына жеткенден кийин биз окончательно айтабыз, потому что кимдир бирөө өзүнүн кызыкчылыгы үчүн колдонуп кеткен жокпу? Эми ар кандай версия бар. Айтып атат, кээ бир сырттан бир күчтөр бар экен деп айтышып атат. Ушул жерди баягы бир саясатка байланыштырып, ушул айдоочуларды колдонуп кетебиз деген дагы версия бар. Эми аны мен так экенин айта албайм, аны өзүнчө бир органдар териштирип көрөр. Автобус, троллейбус айдаган катардагы айдоочу менен кичи автобус айдаган айдоочунун кирешелерин салыштырып айтып кетсеңиз, мисалы автобус, троллейбус айдагандар булар айлыкка иштешет. Но кичи автобусту айдагандар булар арендатор же болбосо өзүнүн автомашинасына иштешет. Бирок киреше булактары кимисники көп? Ар бир автобустук маршрутта план бар, троллейбустук. Планын төгүп туруп, анан выработка жасап деп коет, өздөрүнүн саатын толук аткарса, булар премиясы кошулуп 10 миңден ашык 12-13 миңге чейин алышат. Среднем 7-8 миң. Ал эми микроавтобустардын айлыгы булар өздөрүнүн эле тапканы күнүгө өздөрү менен эле кетет. Булар айлык албайт, өздөрүнүн расходу бар. Эми жана налоговый менен патентке төлөшөт, анан фирманын накладной расходу деген бар, анан жанагы перевозчиктердин путевкасын алар да ошого төлөшөт. Анан эми күнүмдүгү бул 1000 сомдун 2000 сомдун тегерегиндеги түшүп турган акча деп. Ушул темага азыр кайрылабыз, аз телегөрүүчүбүз бар экен, сурооосун угуп алсак. Угут абы, сиз сурооңузду берсеңиз болот. Орган адамдарыбы кайсы бизге мындай жардам иретинде неме жардам беришеби? Бизге мындай гарантия катарында дейми? Мисалы үчүн мен арендатормун да. Мындай айнекти чабуу болуп калышы мүмкүн. Ошондой нерсени кандай кылып немесек болот эмесең, жумушка чыкканда. Кимге ишенип чыгабыз да? Рахмат сурооңузга. Туура түшүнгүлө, ар бир бригадада дебейин, шаардын ичинде ушул кичине бузук адамдар бар окшойт. Айдайм деген, иштейм деген балдарды бузуп, ушул шаарга чыгарбай, көчөнүн бир жерлеринде туруп алып, ошолорду кемсинтип, урушуп, силер өзүңөрчө ушундай бир иштегенди көрдүңөрбү, тигиндей мындай эл катары токтобойсуңар деп буларды ошентишип атат. Атак булар чапканга, урганга, сындырганга мен ойлойм булардын немеси жетпейт, потому что шаар боюнча мына шаардык жанагы УУдун балдары менен 4 топ түзүп, бул боюнча шаарда иштеп атат. Эгерде коркпой эле чыга берсин, эгерде ошондой неме болсо, биз жооп беребиз, мына мен жоопкерчилик алам. Ошол фактты ошол жерден тактап берсе, ошого жооп беребиз. Эртең мен дагы суранат элем, коркпой, үркпөй эле иштей бериш керек. Ар бир бригада бири-бири менен сплоченный иштесе, бул вопросту чечип кетебиз. Анан калп эле болбогон фактык эле ушундай болуп кетиптир деп эле булар өздөрү эле чыккызы келбей туруп атат. Мен көпчүлүккө ушинтип айтат элем айдоочуларга. Рахмат. Мен жана айлык маселесин бекер көтөргөн жокмун. Өзүңүз айттыңыз, кичи автобустун айдоочусу күнүнө бир 1000 сом, 2000 сом табат депчи. Ал эми автобус, троллейбус айдагандар айына бир 10 000 сом тегерегинде айлык алышат. Мисалы ушул кичи автобустун айдагандар эгерде күнүнө 1000 сомдон табып атса, айына 30 000 сом акча табат экен. Ошондо деген ошол 30 000 табып аткан акчасынан анан кийин аз деп туруп ушу жол кирени көбөйтүп бергиле дегени бул кичине калыстык болуп калат дейм да. 30 миңдин ичинде автобустун, то есть ошол техниканын содержаниясы бар да. Бул жерде 50% эле ошол техникага кетип калат кайра. Өзүңүз ойлоп көрсөңүз, алар деле 10 000 сом тегерегинде айлык калып калат, 15 000 сом. Айлык эсептегенде. Анткени техниканын содержаниясы автобус менен троллейбуста ал деген автопарктын содержаниясында турат. А бул жерде алардын өздөрүнүн содержаниясында турат. Анткени бир нерсеси бузулса өздөрү оңдойт, ошол акчанын ичинен оңдойт. Ошондо ошол эле 50-60% кайра эле ошол техниканын содержаниясына кетип калат. Мына бүгүн ушул кичи автобустун айдоочулары иш таштоо жасады. Көптөгөн жарандарыбыз баягы жете турган жерине жетпей калды. Кээ бирөөлөр жумушка кечикти дегендей. Эми ушулардын ушундай аракетине кандай укуктук баа берилет? Ушулардын жоопко тартуу аракети барбы? Мыйзамда көрсөтүлгөнбү? Эми бизде жетекчилер менен азыркы күндө договорубуз бар болчу да. Азыркы күндө бул договорубуздун баардыгы суроого чыккан. Жакын арада биз буларга маршруттук конкурс өткөзөлү деп даярданып атабыз. Маршруттук конкурс өткөргөндө булардын баардыгы ушул азыркы мен ойлойм анализ кылып өзүбүзгө тактап жазып атабыз. Ошол маршруттук конкурста ушул именно мен бир-эки берден эми айтпай эле коеюн, бир-эки маселе бар. Ошону өзүбүздүн ички чогулушубузда ушул вопросту көтөрөм. Ушул жоопкерчиликти аябай катуу коюш керек деп.
ушул договорубуздун бүтүп калганындагы кээ бир айдоочулар же болбосо жетекчилер ушуну колдонуп туруп ушул жерде бир аз көзөмөлгө албай айдоочуларга так маалымат бербей ушундай кесепет келип отурат да. Бул сиз айткан жоопкерчиликти албетте мен бул маселени көтөрөбүз дагы кийинки бир договор шартын түзүп атканда ошого карап ушул маселени аябай тактап киргизебиз деп ойлойм. Негизи ким жооптуу ушул жерде ушундай окуядачы? Айдоочубу же ошолордун башын бириктирген фирмабы же ошолор көзөмөлдөй алып алган? Закон боюнча фирма жооп берет. Анткени алар бүт жерде закон боюнча жазылган организатор деп. Организатор болгондон кийин машинанын мына бизден маршруттук каттама алып атпайбы? Маршруттук каттама алгандан кийин ошол жерде жазылган, ошол жердеги маршруттук каттамды толугу менен ошол маршрутту тейлөө ушул фирманын жоопкерчилиги. Эми ушул бүгүнкү ситуация боюнча фирманын жетекчилерине кандай жоопкерчилик каралышы мүмкүн? Эми фирманын жетекчилери мына эртең чогулуш кылганын айтабыз, ушул жоопкерчиликте мен так айтайын. Кийинки конкурстук ушундай немеде колдонобуз. Мен азыр бул жерде кичине бир жазылбаган моменттер бар экен. Ошону тактап жазып, кийинки договорго киргизебиз. Мындай случайлар экинчи кайталамаш үчүн. Эмне, мисалы ошо кирбей калгандар? Эми могу азыркы жетектеп турган эми айткандык, мындай срыв болгондо, ушундай бир моменттер болгондо, эч кандай обращение жок, эч кандай каты жок, эч кандай жазуу түрүндө бербей туруп токтоп калган ушул фирманын жетекчилери ушул маршруттан ажыратуу деген. Потому что бул маршрутту иштеткенге алар уже некомпетентный деп. Моралдык укугу жок. Рахмат, телегөрүүчүбүз бар экен, суроосун угуп алсак. Угуп атабыз, сиз сурооңузду берсеңиз болот. Мен ушу Нурлан мырзага суроо берейин дедим эле. Угуп атабыз. Сиздер могу жерден айтып атасыздар, шопурлар булар бирин-бири коркутуп эле атайын уюшулган иш таштоо депчи. Негизги себебин эмне үчүн айтпайсыздар? Эмне үчүн ошону козгогуңар келбейт? Эмне негизги себеби? Сиз билсеңиз айтып койбойсузбу? Бул солярканын көтөрүлүшү. Бул машиналар частный болгондуктан эч кандай горюча смазочный дейт. Башка запчасттарды эч кимден албайсыз, өз каражатыбызга алабыз. Машина актабайт. Биз бул машиналарды кредит алып үйүбүздө сылапка коюп алган машиналар. Кредит да төгөбүз. Машинанын техникасы, горячо смазочный, плюс еще биз семьябызды бакканга араң-араң жетебиз. Көптөр ойлойт, бул маршрутниктер тимир акчаны басып атат, көбөп атат, ошон үчүн иш таштап атат деп. Бул айла жоктон барган иш болуп атат. Ошон үчүн эмне үчүн козгогуңар келбейт? Мисалы үчүн штрафты көтөрүп салдыңар. Без места алгыла, без места деп атасыңар. Жана тургандарга штрафты көтөрдүңөр. Без места жүрө турган болсок, бааны 20-дан 25 сомго чейин көтөрсө, вот ошондо нормальный болот. Рахмат суроңузга. Бул маселелердин көбү айтылып кетти окшойт башында. Эми бул маселелерди айтпадымбы? Эми бул байкеге деле тууралап айтайын. Бул биринчи маселени мына жетекчилери бизге ушул расчетторду обоснованиясы менен кайрылыш керек болчу да. Мына бүгүнкү күндө кайрылган жок. Мына ушунун кесепетине мен жана дагы айтып кетейин бул айдоочуга. Өзүңүздүн жетекчиңиз убагында ушул маселени көтөрүп чыгып, кагаз жүзүндө кайрылыш керек болчу. Анан кийин мына бат эле түштөн кийин мына бүт баарын күнөөлөр табылып калат да, күнөөлөп башташат. Кич автобустар ушул каттамга чыгармасынан өздөрү атайын каттамдарды алышат да. Уруксат алышат, ушул каттамда жүрөбүз депчи. Бирок ошол каттамды алтканда милдеттемелери бар өздөрүнүн. Конкурс милдеттемелери бар. Ошол милдеттемелердин дээрлик баарын аткарып атат деп айтсак болобу? Эми жана жерде текст состояниясы бар. Водительдин внешний вид деген бар. Ошол эле обслуживаниясы бар. Водитель ичинде мына салондо отуруп тамеки тартат, музыка коёт, өздөрүнүн каалагандай алып жүрөт. Ошол жерлердин баардыгы талап. Бизде жанагы конкурстук документацияда ошол талаптар жазылган. Кандай жүрүш керек, тартпаш керек, музыка койбош керек, санитариясын сакташ керек, трафаретный хозяйствосы бар, разрешительный документтер бар. Ошонун баардыгын так алып жүрүш керек деген. Эми бул жерде мен айтам, бир 90% бул талапты жооп берет. Но бир 10% баягындай эле жол эрежесин бузат, арга жерге токтойт. Жүргүнчүлөр менен орой мамиле кылып туруп, жүргүнчүлөр жинне тийген учурлар көп кездешет. Ошондой моменттер көп. Нурлан мырза, телегөрүүчүбүз бар экен, суроосун угуп алсак, анан кийин улантсак. Алло, бүгүн бир дагы фактыны таппадык деп айтып атпайбы Нурлан мырза? Жана мыйзам бузуулар боюнча биздин мына Аламидин базардан 114-маршруткадан түшүрүп салышты биринчиден. Анан биз кечке жүрүп анан булар кантип факты таппай калды билбейм. Анан экинчиден булар мыйзамды бузду айдоочулар. Демек аларды эртең эле жумуштан кетириш керек да бүт маршруткаларды. Маршруткасы бар, жумуш издегендер толтура.
ошолорго конкурс жарыялаш керек дагы, кайра алып коюш керек. Жүргүнчүлөрдү ташып келатып туруп ара жолго таштап кеткендиги үчүн айдоочулардын жоопкерчилиги каралганбы? Бул боюнча мына пассажирлер, жүргүнчүлөр биздин ошол так маалымат кылып туруп бизге кайрылса, бул жоопкерчилик каралат. Бул маршруттарды жумуштан алганга акыбыз бар. Бул маршруттарды, бул водительдерге чара көрөбүз. Эми бул кишинин суроосун айтып коеюн. Факты деген сөздү туура эмес түшүнүп калса керек. Мен машинаны сындырып, же болбосо бир тоскоол кылып, материалдык чыгым алып келген факты жөнүндө айттым. Түшүрүп салган фактыны мына ошол эле пассажир, ошол эле жүргүнчү ушул жерден ушу мени түшүрүп салды, ким түшүрүп салды? Ошону бир так маалымат кылып бизге кайрылсынчы. Мына менин эшигим постоянно ачык. Ушундай эле мына 114төн түшүрүп салды деди. Же бир маршруттан түшүрүп салды. Кайсы жерден, моунча, баланча ушул жерден ким түштөдү? Ушул водитель түштөдү. Номурун ушундай болду деп туруп так маалымат алып келсе, мен бул водительге чара көрөм. Эгерде ушул айдоочулар тарабынан ушундай мыйзам бузуу же болсо жүргүнчүлөр менен орой мамиле жасаган фактылар болсо, кайсы телефондорго чалып кайрылса болот? 53 36 46-га айрылсын. Биринчи очередь биздин дежурный эртең мененки 7ден кечки 7ге чейин. Ушул жерден фиксировать этет, ушул жердеги бүт маселе жазылат. Күнүн бул маселени бул жерге түшкөн немени мен карап, ар бир моментке жооп бергенге даяр. 53 36 46. Рахмат. Анан ушул жерге дагы бир кошумча айта кетейин. Бүт баардыгын жумуштан алып салыш керек дейт. Бүт баардыгын алып салганга 4000 машинанын ордуна 4000 машина бул киши табып келсе, анда келсин, мен 4000 машинага кайра орун табып берели. Рахмат. Мынау жайкы каникул бүтүп баратат. Жакында 1 сентябрь окуу башталат да. Негизи мына мектеп окуучуларына ушул кичи автобустарда жүргөнгө баягы жеңилдик каралганбы, каралган эмеспи? Эми бүгүнкү күндө айта кетчү нерсе, кичи автобустарга жеңилдик пенсионерлерге эле каралган. Пенсионерлер 50% льгота 5 сом деген. Ошол дагы баягы временный ограничениясы бар. 9-тан эртең мененки 5ке чейин кечки. Ал эми мектеп окуучуларына бул нормативный документте биздин шаардык кеңештин токтомунда каралбай калган. Анан эми инициатива водителей деп айдоочулардын өздөрүнүн баягы инициативасы менен 2009-жылы бул 50% жолбосо мектеп окуучуларына 5 сом менен иштеп алып жүргөнгө макулбуз деген бир немесинин негизинде иштеп аткан. Озеки. Бул эми баягы внутренний протоколдор болгон убагында биз эми агесте. Анан эми кийин ошол баарын көтөрүп көрдүк да. Анан эми бүгүнкү күндө кээ бир айдоочулар ошол 5 сом менен ташыбайбыз, 10 сом менен ташыйбыз деп кайра вопрос көтөрүп, бул 10 сом менен ташылып калды. Бирок документте 5 сом деген льгота жок. Бул суроону берип аткан себеби биз баягы балдардын жолдогу коопсуздугу деп көп маселе көтөрөбүз да. Бирок балдардын коопсуздугу деген эле баягы айдоочулардын жол эрежесин бузгандыгы, ата-энелердин жол эрежесин бузгандыгы, ошол эле убакта ошол мектеп окуучуларынын жол эрежесин бузгандыгын сөз кылабыз да. Бирок кээ бир учурда ушул айдоочулар, ошол мектеп окуучулары мектептен чыкканда албай кетишет да. Кээ бир учурлар көрүп деле жүрөбүз, баягы жарандары интернет түйүндөрүнө жазып деле жүрүшөт. Ушул мектеп окуучулары акчасын колуна кармап алып тоскон учурда да албай кеткен бар деп. Анан биз кантип анан балдардын жолдогу коопсуздугуну камсыз кылабыз деп сөз кылабыз. Эгерде айдоочулар ушул эл ташыйм деп ушул милдетти алган айдоочулар ушинтип балдарды таштап кетип атса көчөдө, албай кетип атса, анан балдар жолдо кырсыкка кабылып калышы мүмкүн да. Ар бир ата-эне, ар бир ошол мектеп окуучусу ушул маршрутта ушундай номер акчасын колуна кармап турса албай кетти деген факты болсо, анда бул чара көрүлөт. Эмне чара көрөсүздөр? Эми бул маршрутта биринчиден териштирип комиссиябызга салабыз. Биринчиден бир 10 күндүк буга жумушка чыкпаганга отстранение деп коебуз. 10 күндүк бунун жумушка чыкпашына шарт бербейбиз. Экинчиден бул ар бир айдоочунун азыркы күндөгү нарушениялары биздин комиссияда фиксировать этилип турат. Эгер бул повторение ушундай нарушенияларга туш келип калса, анда бул маршрутка лицензия бербегенге биз ходатайство этебиз. Лицензия бербесе бул шаарда иштете албайт. Нурлан мырза, убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн рахмат. Урматтуу тегерчилер, биз бүгүн
Бишкектеги баягы жүргүнчүлөрдү ташуу маселесин сөз кылдык. Анткени бүгүн кичи автобустун айдоочулары иш таштоо жарыялап, кечке чейин шаар тургундары жетер жерине жете албай кыйналышып азап чегишти. Ушундан улам биз бүгүн ушул маселени көтөрүүнү туура көрдүк. Биздин көрсөтүүнүн коногу Бишкек шаарынын мэриясынын шаардык транспорт башкармалыгынын башчысынын милдетин аткаруучу Нурлан Атыканов келип жооп берди. Урматтуу эле көрүүчүлөр, баарыбыз жолдо жүргөндөн кийин өзүбүздүн жолдогу жоопкерчилигибизди сезип жүрсөк, анткени баарыбыз жол кыймылынын катышуучусу болуп саналабыз. Амандыкта жолугалы.